Ассалому алейкум, Сооронбай Шарипович. Сооронбай Шарипович, кандай уктадыңыз? Жакшы эле уктадыңызбы же түнү менен чочуп, монтип секирип чыктыңбы? Иә. Вообще акыл деген нөл турбайбы сенде? Акыл деген нөл турбайбы сен? Ыйман деген нөл турбайбы? Намаз окуп атпадың беле мечитке кирип алып, ажылыкта жүрбөдүң беле жана муфтияттын баарын тегеректетип алып? Кана сенин ыйманың? Кана сенин Аллахтан коркконуң? Же дүйнө үчүн баарын кечип коесуңбу? Сага бийлик менен эле дүйнө керек экен да. Жеткен акмак, конченый адам турбайсыңбы? Адамгерчилик деген нөл турбайбы сендечи? Эмне деген атка кондуң, элдин арасында эмне деген атка кондуң? Эми жөн эле сыйың менен кетип калбайсыңбы? Сыйлаганды билбеген, сыйпалаган көр сокур экенсиңер да силерчи. Окшошкон акмак экенсиңер. Могу сага акыркы өзгөрттү. Соке, акыркы жолу эскертип атабыз. Сен ушуга чейин ойлодуң да, а, болду, мен элди басып алдым, мен элди чүнчүтүп алдым депчи. Баянкү сага түшүнүксүз болуп калды. Баягы бетиң табактай болуп шишип, түнү менен уктабай депрессия болуп чыкпадың беле? Өңүңө келип калдыңбы азыр? Өңүңө келип же күчүң күчтүү болуп, күчкө толуп калдыңбы кайра? Я. Акмак, акмак, акмак экенсиң сен, акмагыңда чек жок экен. Жеткен конченый адам турбайсыңар, баарыңар окшошкон ит экенсиңер. Бүгүн силерге акыркы жолу эскертүү. Бүгүн кол коюп бербесең, бүгүн кол коюп бербесең, эртерээк жазагыла, эртерээк. Эртерээк элди кыйнабай, эртерээк бүтүргүлө. Садыр Жапаров өзү болбой атат, мыйзам чегинде кылалы, мыйзам чегинде кылалы депчи. Ошону эртерээк жасап, эртерээк бүтүргүлө. Болбосо жаман болосуң, алды бункериңен сууруп чыгабыз. Табабыз алды бункериңдичи. Кайсы бункерде жатасың, эй? Акмак. Кантип айттың ошол сөздү, мен шайлоону өткөрөйүн деп? Ошон шайлоонун азабынан ушундай болбодубу, эй? Эч жак эле тыйбайт белең тетип укаларыңды, кудаларыңды, акаларыңды эч жак эле тыйбайт белең. Эй, койгула, бул кыргыз эли жаман, тумшукка жейбиз деп эч жак эле тыйбайт белең. Көзүңдү май басты да сенин дагычы, көзүңдү май басты. Эми көзүңдү ачкын. Шариман, эй, Шариман Шарипович, эмне деген атка кондуң? Аллахтан корккун, эй, Аллах биз тарапта, Кудай биз тарапта. Көзүңдү ачып туруп, сен эмне аскерлериң элге, элди алды эле ошо карапайым эл да. Сен ошолордун эмне курсагын тойгузуп, жыргатып койдуң беле? Ойлоп атасыңбы, ошолор өздөрү кол бутуңду байлап туруп бизге салып берет. Өздөрү, ишенип койгун. Өздөрү кол бутуңду таңып туруп, жана БТРге сүйрөтүп келет. Тетиги резиденциядан бери сүйрөлгөн бойдон келесиң. Көзүңдү чоңураак ачкын, акмак эшек.